Усалдан улугун уон нигилигер бүгүн тоттар тымны болан үйренеачилер дистанционно үйрөккө көстүлөр. Салгын температурада 5 градуска тие түстү. Манды көрдүрүү улуска кагысты күнүн белгиледилер. Билген учуталлар интернетнен үйрөтөр болгондар программаны ситиелдир. Бүгүн оттон Хүрбекке шаарынын Хүрбекке күнүгөр биылус бутугар уон нигилекке тымны градус көтөрдү. Температура околдук минус 4-5 градуска тиен. Хорох нигилектерге олар басты класстан ашы класскадылы. Оноттон хамай тымны бийе камуутан кылай нигилегер болду. Анан 5 градус болгон бүгүн оголор басты класстан 11 класскадылы полностью дистанционный обучениега көчтүлөр. Бүгүнкү күнгө 695 ого тымны тажы тымнынан дистанционный формат обучения көрөнүп алдылар.